Кел. Ош Жапалак унаа базарындабыз. Тез Жарыя каналы. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Ардактуу замандаштар, көрүүчүлөр. Тез Жарыя каналы сиздерге Кыргызстанда болуп жаткан жакшы жаңылыктарды, аны менен катар жарыяларды, тез жарыяларды чыгарып турган учуру. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 30 март. Матиздерди бүттүк, портерлерди чыгардык өз өзүнчө, башка унааларды дагы чыгардык өз өзүнчө. Эми кезек лаболорго келди. Лабону сүйүүчүлөр бар беле деги. Ушул видеону жакын досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Лаболом деген мекендештерибизге баардыгына ийгилик каалайбыз, лаболорго жетишсин. Биз болсо лабо чыгарылышты баштадык. 2018, свежий дейт. Мына көрөлүчү. Мындай айландырып дегендей. Келдик. Айт мубарек болсун. Ассаламу алейкум. Куткан оразалар кабыл болсун. Көрдүңүздөр, э? Узун борттон экен, э? Краска болгонбу же бул жөн эле бортко гана себилген ба? Жасалганбы ичи, борттун ичи дагы? Жок, ичи эмес, мына сырты черный экен да. Болду. Ички салону көрчүлөр. Гидравликасы барбы ушунда урунда? Же Гидравлика. Жок, кошуп койбодуңарбы деген? Койсо, ака, учуп кетет да. Эмнеге учуп кетет? Кыйын болуп калабы? Жеңил да, өзү жеңил. Өзү жеңил болуп калат. Акчасы канча болот эми? Акчасынан жеңил кылың эми. 600 000 сом. 600 000 сом. Так, кичине жеңил кылың, э. 600 000 сом дейт, көрүүчүлөр. Замандаштар. Мына номерлерин могул жерде калтырып коелу. 2018. Сүйлөшөсүздөр. Ийгилик, э, базарыңызга. 435 миң дейт. 2013 экен. Газ бул дагы. Эми бул лабо 2009 экен. Баасы 420 миң дейт. Газ менен жүрөт бул дагы. Канча, братан? Заман ба? Байке. Братан. Сизден ылдый алса болот. Мына красный анда точкасы бекитилген. Канча болуп атыптыр, э? 14 жылкы экен. 480 дедиңерби? Канчага бересиңер? Сүйлөшөбүз, ака. Чатырчы бар экен, тент. Карап туруп атышып жигиттер монтип. Силер деле үйдө лаболосу барлар ушинтип каратканды үйрөнүп алсаңар, мындай жасап, тигинтип мынтип. Мына алармандарды, лабо мингендерге айтып атам. Ушу сатып аткан агаларыбыздан үйрөнүп алгыла дейм. Карартканды жасаганда кирсит кылып минип жүрө бересиң. Дыйканбыз, ака, ал сата эмеспиз. А? Жок, ушу силерден лайфхак болсун деп атпаймынбы? Чоң айтабыз да, баштайбыз ошо. А, буйрусун, э, буйрусун. Арзаныраак сатсаңар, ушунда жакшы жамаят дебейинби? Лабо канча экен могу? 500 миң. 500 миң экен, көрчүлөр. Кореядан келген. 500 000 дейт. Көрүүчүлөр. 345 миң дейт го, мына көрөлүчү. 2002. Бир жума бою күн жаап, бир аз ачылып калды, Кудайга шүгүр. Лабо канча экен? 2005 жылкы лабо. Туугандар, акчасы канча? Билетпи? Краска болгон окшойт да могу. Алейкум. Амансызбы? Иштериңиз жакшы, ака? Бул кирген 2016 жашында. Канча дейсиз? Я. 400. 400 000 дейт, көрүүчүлөр. Мына дүкүлдөгөн звук кайдан чыгып атат, э? Чын болуп кетти го, 2020 экен болупсуз. Акчасы канча, баба? 650 экен. Дээрлик бүгүн лаболордун аз чыккан күнү окшойт да. Башка унаалар деле аз чыгыптыр. Ээлери жок. Бүгүн айттап жүрүшөт да эми. Ушунсу дагы чыккан лаболордун баасын айтып койтабыз. Бир Дамаз бар экен, Дамаз сурагандар үчүн. Бул да баасын жазбай коюптур, 99-жылкы. Көрдүңүздөр. Эми о баш жакта бир лабо бар экен байкебизге. Келиңиз, жүрүңүз. Өтүп сүйлөшкөнчө барып келейин. Айтма, болсун. Канча атасыз? Болсун. Ден соолугуңуз жакшыбы? Амансызбы? Үйдөгүлөр жакшыбы? Жеңгемдер жакшы жүрүшөбү? Жакшы. Шүгүр, Аллага шүгүр. Элге кызмат кылып дегендейбиз да. Сага коюп атты. Аракет кылып атабыз. Аракет кылып атабыз. Кишилер, ушул лабо экен. 2016 экен жылы. Мына сырткы көрүнүшүн көргөзүп коелу. Сөөктөрү, ал жак бул жактары таптаза экен. Тенти да бар экен мына. Кичине тазалап койсоңуздар, а так жарайт. Ишкечи. Бул тент эле бир палан пул турат. Электропакет, айнек көтөргүч жүргүчтөр. Ассаламу алейкум, аба. Жакшысызбы? Амансызбы, тынчсызбы? Айтма, болсун. Лабонун абалы жакшы экен, көрдүңүздөр эми. Бир айландырып көргөзүп коеюн. Газ менен жүрөт. Бензинби деп сурап жүрбөңүздөр. Акчасы сиздерге ылайыктуу эле. Чөнтөгүңүздөргө, капчыгыңыздаргачы. Канча дедиңиз акчасын? 30 кеми бар. 530 миң дейт. Кеми бар экен. Жылы 16 экен, көрүүчүлөр. Номерлерди жазып алыңыздар, чалып байланыша бересиздер. 550 менен 35 75 10. Дагы бир жолу кайталап коесуз. 550 менен 35 75 10. 10, э? Ушул номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Жууга кел. Дыйкандын таптаза мындай сөөгү таза лабосун алып коюңуздар. Жакшы. Чалыңыздар, алыңыздар. Тез жарыя каналы чыгарылышты жыйынтыктадык, ардактуу замандаштар. Лаборлор дегирлик мына ушундай эле экен. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кыргызстанда бат жана ыкчам түрдө тез жарыяларды сиздерге чыгарып турабыз. Жарнамалык номерлерге да кайрылсаңыздар болот. Көрдүңүздөрбү? Ушундай жаңы.